Ассалому алейкум, урматтуу биздин Муз ТВ Ютуб каналыбыздын катталуучулары, жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүн, достор, 20-ноябрь 2020-жыл. Өзгөндүн Красный Маяк айылында ушул өзүңүздөр көрүп турган кой койгон бир жакшы формадагы атты тартып көргөзүп берели, достор. Биз менен чогуу болуп, бул атты көрүңүздөр. Аттын баасын айтабыз, аттын мүнөздөмөсүн тартып көргөзөбүз, туугандар, мүнөздөмөлөрүн айтабыз, мүчөлөрүн көргөзөбүз. Анда эмесе, туугандар, биздин каналга каттала элек болсоңуздар, катталып, бул видео жакса, бир класс басып, достор, атты көрүңүздөр. Азыр улактардын сезону башталды, туугандар. Бул ушундай аттарды издештирип, караштырып жүргөндөр алдыдагы номерлерге чалсаңыздар болот. Номерлерин мен бул видеонун алдына калтырдым. Эми ат боюнча атты минип турган жигиттен бир сыйра сурап көрөлү, туугандар, ат кандай экенин айтсын ал дагы. Тууган, бул ат боюнча бир мүнөздөмө айтпайсыңбы? Салам алейкум. Алейкум ассалам, жакшы. Ден соолуктар, иштериң жакшыбы? Мүнөздөмөсү жакшы, ден соолугу жакшы. Аттын породасы кандай? Аттын породасы таза карабайыр. Таза карабайыр. Бою канча чыгат? Бою 1,67, 1,68ге чейин гарантия. 1,68ге чейин гарантия бересиңер. Улагына гарантия барбы, жокпу? Бар улагына. Улагы барбы? Улагына бар. Чабылганбы? Чабылган. Же аз чапкыбы? Кам кам чабылган атчы. Үйгө коюлган 2 жыл. Үйргө 2 жыл коюлган. Таза карабайыр. Таза карабайыр. Мынакей, туугандар, бул ат азыр улакка даярдалып сууганбы? Сууп калды. Жашы кандай аттын? Жашы 3 асы. 3 асы. Мынакей, достор, аттын мындай өнөрлөрүн айттың. Эми аттын жооштугу, аттын немеси кандай? Аттын жоош. Айырында айыбы бар, айыптарын айтып койбойсуңбу? Айыбы жок. Айыбы жок. Айыбы жок. Турган турушу ушул. Жаш бала караса болот. Болот, жок, жоош. Мынакей, достор, атты көрүңүздөр, ат жоош экен. Такасы барбы, азыр жокпу? Бар такасы. Такасы бар, э? Аланган. Такага баягында өнөр көргөзбөйбү? Жок. Такага турганда чапсак болобу атты? Мынакей, туугандар, азыр атты бир сыйра чаптырып көрөлү дагы, туугандар, андан кийин бул аттын баасын айтабыз. Мынакей, достор, азыр мына каар жаап, көрдүңүздөр, 2 күндөн бери каар жаап, айлана аппак карга бөлөнүп, ат дагы мында сыйгаланып атат токтогондо. Мынакей, токтошу жакшы. Бир узатып койчу, узун узун эле чапчы, биздин көрүүчүлөр көрсүн, ат кандай кетет, кандай чуркайт. Мынакей, туугандар, узун узун эле чаптырайын, андан кийин баасын айттырайын, туугандар. Чаба бер, э. Мынакей, туугандар, кара байыр жерде кашкага маани берип көрдүңүздөр. Азыр көкүрөк тарабында тартайын. Болду, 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 рахмат. Токтоп туруп, бир айландырып, тартып көргөзүп коеюн туугандарга. Мынакей, досторго, биздин каналдын катталуучуларына. Баасын канча деп атасыңар? 3,5 миң доллар. Азыр доллар 83төн эсептегенде 290 миң болот экен, а? Мынакей, тууган. Сомун деле айтып коеюнчу. 290 миң. 290 миң сом, а? Кыргыздар капа боло берет экен, Өзбекстанга эле сата бересиңер убакыттары депчи. Только сом менен дагы айтып калат деп, а? Ошондо рубль менен да ошончо болуп калат. Ооба. Аяктакылар түшүнбөйт экен да, чалып алып эле нече пул болот, нече пул болот, долларга чак. Ошону неме кылганынан эле кыял менен ошентип айтып коебуз да бизчи. Доллар менен деп эле. Эми сом менен дагы айтып атасың, мынакей. Ооба, жаман көрөт экен да. Канча бээге коюлган? 11 бээге коюлуп турган. 11 бээге коюлган, а? Желеге турат. Желеге турат. Желеге турат. Кулун тиштебейби? Тиштебейт, тиштебейт. Мынакей, туугандар, атка көрдүңүздөр, ат кандай экенин сынаңыздар, туугандар, кандай. Эми бир басыгын бастырып коелучу бул жака. Бастыра бер, э? Аттын басыгын көрүп коелу. Вообще жеңил ат. Жеңил ат экен, суагай экен. Суагай. Мынакей, туугандар. Мынакей, ат жаккан болсо, достор, Өзгөндүн Красный Маяк айылына келесиздер. Бул жерде аттар дайыма көп-көп чыккан жер. Бул жерде почти ар бир үйдө мында карап көрсөң ат бар, туугандар. Мынакей, туугандар, айландырып чаба бер, э? Мынакей, туугандар. Бул аттын немеси барбы, жокпу? Хайванаты? Жок эле да. Жокпу, а? Жок эле экен, а? Кимге насип кылган болсо, ошол коет экен дейм, а? Мынакей, достор, атты. Ден соолугуна жооп. Ден соолугуна жооп. Жооп. Негизи каяктан келген бул ат? Өзүнүн айылдан эле. Өзүнүн айылдан эле, а? Ошол жерден чыккан. Ооба, ошол жерден. Кол бала. Мынакей, туугандар, кол бала атты сиздерге тартып көргөзүп берген бул Муз ТВ каналы болду. Аттын турган турпатын көрдүңүздөр, аттын баскан басыгын, аттын күлүктүгүн, мынакей, баарын тартып көргөзүп бердик, достор. Бул ат жаккан болсо, бир класс басып, баасына өзүңүздөрдүн көз карашыңыздарды жаза кетсеңиздер болот, туугандар. Ошентип, бүгүнкү көргөзүүнү мен, Замир, Муз ТВ каналы алып бардым. Бурулуштары жакшы экен, а? Мынакей, солго кылчы, оңго бирдей экен, а? Мынакей, туугандар, анда эмесе көрүшкөнчө, достор, саламатта калыңыздар. Биздин каналга каттала элек болсоңуздар, дагы бир жолу катталып, класстан басып, туугандар, бул атты көрдүңүздөр, атка маани берип карап, атка баа бериңиздер.